Кыргыз кодекси. Намыс. Намыскөй курман жандатка, ажалга тике кара балам. Аял жар, аял эне. Курманжан энебиздин дагы бир эл оозунда калган даңкы улуу Камчыбекке байланыштуу. Жалган жала менен орус жазалоочулар Камчыбекти дарга асышат. Эл алдында Курманжан: «Жашыба, балам, душманың сөз кылбайлы, жашыды, майтарылды деп таба кылбайбы, сал моюнга сыйыртмакты, ажалга тике кара», – деп өз ал баласына кайрат берет. Ойлосоңуз, эне үчүн баласынын өлүмгө дуушар болушу канчалык күйүт, сөздүн өзүндө канчалык сыймык жатат. Дарга асканда аркан үзүлүп кетип, эч качан башы ийилбеген Курманжан: «Жараткан өзү баламды актап жатат, баламдын күнөөсү жок, жаза бир, өлүм бир, баламды бошоткула», – деп чыгат. Бирок талабы орундалбайт. Чыр чыгаруу болсо, куралчан орустар бейкүнөө кыргыздарды кырып салышы мүмкүн эле. Бул болсо.